Бишкектеги көчөлөрдүн биринен уурдалган 27 жаштагы Айзада Канатбекованын сөөгү 2 күндөн кийин табылды. Аны уурдаган деп шек саналган 1985 жылы туулган жаран кызды муун төөлтүрүп, андан кийин өзүнө бычак сайып каза болгон. Таңерте болгон каргашалуу окуяга күбө болгон Айжан Муктар кызы милиция кызматкерлерине кабар берип, тиешелүү кызматкерлер ишти иликтей баштаган. Мындан улам Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгында ала качуудан каза болгон кыздын өлүмү боюнча маалымат жыйын өттү. Соттук медициналык экспертизанын алдын ала жыйынтыктары боюнча кызды ала качкан адамдын футболкасы менен муунтулуп өлтүрүлгөн. 27 жаштагы кызды уурдоого шектелген жаран мурда жасаган кылмышы үчүн Орусияда соттолуп 6,5 жыл түрмөдө жатып чыккан. Мындан тышкары мурда үйлөнүп ажырашканын милиция кызматкерлерине шектүүнүн туугандары айтып берген. Al bizge düşündürüp erdi. Ben bu kız menen 4 aydan beri sülöşöm. Biz ülönöyle de atkanımız. Bizge tişbegele deyip durup telefonu da öçürüp saldı. Andan giyin, 3 saatten giyin biz Ayzada'ga, Markum Ayzada'ga nomer çalganda telefon işte başladı. İşte başlagandan giyin biz apasına aittik. Bizim nomer dalba koydu da. Apası çalgandan giyin al telefonu götürüp apasına aittik. Men tün içinde yuga gelem. Bir zat böyle men hazır bu. Zamir menen özüm çeçiş olam, anan yuga gelem deyip düşündürüp aittik. Da. Andan giyin bizdin hopir kızmatkerler çalıp кыз менен сүйлөштү. Ал да бизге ошондой эле апасына айткан сөздү бизге кайталап айтып берди. Каргашалуу окуя болгондон кийин коомчулукта милиция кызматкерлерине ишенбөөчүлүк орун алып, кайдыгер карашты. Убагында иликтей алган жок деген өңдү кайчы пикирлер айтылды. Деген менен Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын башчысы тиешелүү кызматкерлер бардык чараны көрүшкөнүн билдирип, буларга токтолду. Ак ордодон барып жоголуп атат деп. Ак ордодон барып камера фиксация кылгандан кийин ал биз ойлогонбуз бир направлениеси Орский направление кетти деп. Ошон үчүн Сосновканы барып текшерип атпайбыз постучу. Ошол направленияде бүт чүйдүн региону бир направление ошол жактан жок болуп аткандан кийин возможно кайрылып алып туруп бул көл тарапка кетти деген ой болду. Себеби дегенде кыздын ата теги Балыкчыдан болуп атат. Ал тарапка группалар кеткен да. Анан бул ошол жактан тоо жака чыгып туруп, именно камералар жок жак менен барып туруп, жанагы эмне Чокморов айылынан барганда, тиги Арашандын Чокморов айылынан өтүп, Арашандын аркасынан ылдый түшүп туруп, жанагындай асфальттан чыгып барып туруп, анан дагы солго бурулуп, анан дагы солго бурулуп келип, айдоо жерге оң жактагы эки дөңгөлөгү менен трактор айдап кеткен жерге тыгылып калат. Ал жерден тиягынан дагы, биягынан да, төрт жагынан тең жанагындай чычык канактар менен тосулуп, айдоо жерде көрүнбөйт экен. Балдар прочёсканы бир нече саат жасашкан ошол жакта. Эске сала кетсек, буга чейин Бурлай аттуу кыз дагы ала качуунун курмандыгы болгон. Дал ошол окуя бүгүн кайталанып, коомчулукту кыжырдантты. Мындан улам жарандык коомдун активисттери, деги эле кайдыгер эмес жарандар ички иштер министрлигинин алдына, андан соң өкмөт үйүнө митингке чыгышты. Неадекватный, что преступник опасен. Она об этом сказала милиции. Почему они недооценили? Почему они не придали значения министра в отставку? Просто взяли, увели, украли девушку. И думают, что останутся безнаказанными за это. И это рано или поздно коснется каждого из нас. Уже касается. О том, что когда такие случаи происходят, люди должны отвечать, должны прям показательно отвечать за свои поступки, за свою халатность и за то, что они не сделали все так, как нужно было сделать. Хотя бы создать прецедент отставки, хотя бы. Кошумчаласа, Айзада Канатбекова 1994 жылы Өскөл облусунун Балыкчы шаарында төрөлүп, Борбордогу Манастырк университетин бүтүргөн. Анын сөөгү соттук медициналык экспертизадан өткөндөн кийин жакындары жерге берүүгө алып кетишти. Бешинчи апрель күнү таңкы саат 7:00 чамасында дал ушул жерден Айзада Канатбекованы 3 жигит күч колдонуп бир машинага салып кеткен. Анын видеосу дал ушул маңдайда турган тамактануучу жайда тартылып калган. Видеодо көрүнүп тургандай, бул жакта бир нече күбөлөр аталган окуяга күбө болсо дагы кайдыгер карап коюшкан. Эгер убагында кайдыгер карабаса, мындай аянычтуу окуя болмок эмес. Нурай Кайратова, Күмүш Кутту Беков, СТВ.